Bişkek şaharındagı Jusup Abdurahmanov atındagı Prezidenttik Başkaruu Akademiyasında Kırgız Respublikasının el mugalimi Gapur Madaminov agaydын жалпы окуучулар менен студенттер менен жана ошондой эле өлкө өзүнөн келген жалпы мугалимдер менен атайын семинар өткөрүлүп жатат. Бүгүнкү семинарды сиздерге толугураак чагылдырып бермекчибиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Leonardo da Vinci, Michelangelo. Биз балдар туура эмес окутуп атабыз. Мындай болбойт. Балдардын окууга болгон кызыгуусу жок. Мугалимдердин көңүлү сансыз отчётто. Балдарды жакшылап окутууга мотивация жетпейт. Кээде отчёт, комиссия деп балдардын үй тапшырмасын текшерүүгө да шайыбыз келбейт. Бул агайдын түздөн түз бизде лидер деп коет. Алгачкы 3 жыл мурун ушул агайды өзүм изденип жүрүп, агайдын методикалары жагып, анан ошондон баштап изденип баштаганда, чынында бул агай айтаткан проблемалар бизде да болгон. Чет жакка кеттик, мугалим болуп иштегенбиз. Анан чет жакка баргандан кийин агайдын айткандары бизде чоң көйгөйдү жаратты да, анткени ошол убакта мен да изденип жүргөм. Агайдын изи менен эле биз элге жеткизип атабыз. Элдер, ата-энелер да ошондой кабыл алып атат да. Ошол энелерди окутуп атканда кадимкидей мектептерде жылыш болуп атат да. Эң уникалдуу китебинин бири бул АЭМ. Акыл эмгегине маданият агай өзү жазып чыккан. Ошондо бардык нерсе айтылган. Тез окугандай, тез эске сактап калуугандай, китептин негизгисин бөлүп алып, бүт бардыгы ошол китептерди кенен жазылгандагы эң кыска түшүнүктүү берилген. Балдар да кызыгып окуйт да. Ошон үчүн ушул негизи ушул агайдын өзүнүн эле айта кете турган нерсем агайдын бир тартып ала турган жөнөкөйлүгү да. Мектептен эмнеге кетип калдыңыз? Батпай койдум мектепке. Андан көрө бияк жакшы. Эрке тынчек. Бүгүнкү иш-чаранын уюштуруунун негизги максаты ушул темасы Гапрагай ушул өзүнүн жашоо турмушунда болуп өткөн чыныгы образды берип, балдарды өзгөчө мобил студенттерди, мектеп жашындагы балдарды кандай тарбиялаш керектиги тууралуу өзү азыркы айтып отургандай 3 негизги китеби бар экен. Мен ошол китептен окуп, анан кийин жанагы агай жөнүндө тартылган кинону көргөндөн мурун ушул балдар баягы агайды өзүнүн жанынан көрүп, ошол ким агай тууралуу баягы маалыматтарды өзүнөн укса жакшы болот деген негизги максат менен чакырганбыз. Эми азыркы учурда биз билебиз, агай өзү айтып кеткендер, кыргыз элинин баалуулуктары, моралдык, адеп акылактык баалуулуктары мына өзгөчө орунду ээлеп атат. Жеке эле бул биздин өлкөдө эмес, мындай азыркы баалуулуктарды жандандыруу бул жалпы эле дүйнө жүзүндө болуп келип жатат да. Мына ошол себептен агайдын бүгүнкү балдарды тарбиялоодогу негизги баягы коюп жаткан негизги баягы максаттарындагы бир формула катары бергени ушул кыргыз элинин баалуулуктары катары берип атыптыр да. Кыргыз элинин баалуулуктары катары биз ошол балдарды тарбиялай алабыз, балдарга билим бере алабыз жана ошонун негизинде биз мамлекетти келечекте бир кыргыз элин өнүктүрө алабыз деген бир жакшы өзүнүн койгон формуласы, иштеп чыккан формуласы аркылуу жүзүп атыптыр. Мына ошон үчүн биздин бүгүнкү жаштарыбыз, биздин студенттерибиз ушул алдыдагы өздөрүнүн коюп жаткан келечектеги максаттарын биздин жаш муундар ошол агайдан алган үлгү катары алып жаткан негизги кой максаттары менен бөлүштүрүү болуп эсептелинди. Учурдан пайдаланып куттуктап кетким келет. Ушул фильм бизге абдан жакты. Сөз Герман Гмайер, орус үчүн мугалим Карашак Яранда. Биздин мүдүрүбүз Теңизбаева Светлана Бакировна, ушул сиз аркалаган жумуш менен, ушул сиздин багытыңыз менен, мотивацияңыз менен биз иштеп жатабыз да. Биз аябай сүйүндүк, кубандык. Бизде окуучулар бар, мүмкүнчүлүгү чектелген, ата энеси жок, кээде болсо толук эмес үй бүлөлөрдө, анан дагы шаар ичинен окуган окуучулар аралашкан. Бул эмне максат менен? Бул чогуу тарбияланып бири бирине бул балдар мотивация беришет, бири бирине деген көмөктөшөт. Анан ушул менин суроом ушундай эле. Биринчи суроо,
Sizler dağı kanday alınızda maksat koydunuz, dağı kanday kitaplarını oylanıp jatasız. Biz oşu abdan kızı, biz oku atağız kitaplarınızı. Ana ekinci son, ötüncü bol edile oşu dağı. Man Zarinaga aytıp atam, vaqtı tavıp kelgizgile men albette şu sizdin mekteginizge barıp bereyim. Özgöçü bir barış zarıl bolgon soopçuluk mektep. Kuda kalsa baralık makul. Kadarlı şol yerde joop bereyim. Bugünkü iş-çaranı uyuşturganıbыздын eң негизги максаты бул Капыр агайыбыз азыркы күндө бүгүнкү күндүн дүйшөнүндө айтып келебиз. Ушул агайыбызды бул мугалимдик кесиптин ардактуулугун бүгүнкү күндө маанилүүлүгүн даңазалап ушул Çekele Kırgız elin emes, dünya yüzüne dağınzalıp geles atat. Oşol sebepten biz jalpı koğumçuluğa, özgüçö jaştarga, uşul muallimdik kesiptin ardaktuuluğun, baaluuluğun, jana muallim degen kadır barkı jogoru ekenin tüşündürüp, jana oşonu jetkiliktüü boluş üçün uşul seminarda ötkördük Капыр агай менен биргеликте. Бул семинарды өткөргөндөн мурда биз ошол жекеле бардык муалимдерди мындай сый урматын азыркы күндө бардык айтышат бул төмөн болуп калды депчи. Ошол дагы бир себеби бул азыркы күндө бардык мугалимдердин даражасын көтөрүү максатында да болуп жатат десем жаңылышпайм. Жана ушундай агайларыбыз көп болсо, Капыр агайыздай агайларыбыз Кыргызстанда мисалы саналуу бир 20-дан ашык ушундай чыныгы мекенчил билим берүү системасы өнүксүн, Кыргызстан өнүксүн деген агайларыбыз болсо, биз чоң деген жетишкендиктерге жетишебиз. Жана ошондой эле бул иш-чаранын негизги максаты ушул агай деген сериал чыкты. Ушул учурдан пайдаланып бардыгына сунуштап кетет элем. Ушул агай деген кинону бардык кыргыз эли көрүп чыкса, муалимдик кесип бул чынында ардактуу кесип экенин түшүнөт деп ойлойм. Кандай десем, буга чейин Азаттыктын гана YouTube каналынан көргөнмүн негизи агайды. Недавно болсо Байрак Групп бул агайга арнап сериал чыгарышты, анан кийин дагы кызыгым өсүп, анан сайын агай жөнүндө көп маалымат алып баштадым. Азыркы учурда өтүп жатканда билим жана илим темасын аябай козгоп, негизи эле окуучуга болгон, студентке болгон, студенттердин билим алуусу, илим алуусу жөнүндө аябай жакшы темаларды айтып берип жатат. Оюм боюнча негизи ар бир эле студент, ар бир окуучуга агайдын айткан сөздөрүнүн пайдасы тиет. Жана биз ошол айткан сөздөрүн аткарып, жашоодо колдонсок бул жакшы нерсе деп ойлойм. Буга чейин эле биз Капыр агайдын бул телесериалын көрүп келдик. Бул бизге абдан бери чоң бир шыктандыруу берип жатат. Бул бизге мугалимдердин арасында бул окууга болгон бир башкача бир болгон сезимдерибизди жана умтулуубузду ашырып жатат. Ошо биз абдан биздин өлкөдө ушундай биздин жаш муундарга ошо жаңыча келген болчу түрткү болуп жаткандарга биз абдан кубанычтабыз. Ушул телесериалдан кийин агайдын билип таржымалын окуп автордук биографиясын окуп чыкканда биз абдан бир таасирлендик. Бизге бул нерсе абдан бир шык берип жатат азыркы учурда. Бул биз эле эмес, бүткүл биздин республикабыз боюнча бүт студенттердин арасында жалаң талкуу болуп жатат да ушул сериал боюнча. Бизге жаш муунга түшүнүктүү кылып тартып беришти ушул сериалды. Биз абдан ыраазычылыгыбыз деп китептерин дагы кылып окуп атабыз азыр. Агайдын киносун көргөндөн кийин интернеттен дагы видеолорун көрдүк, методикасын. Балдар менен кантип иш жүргүзүү, ата эне менен кантип иш жүргүзүү жана өзү да ушул семинарды угуп алып атайын өзүн көрүшүшүн келди агайдын. Методикаларын угуп атабыз, абдан жакшы китептерин көрүп атабыз. Китептерин алдым, атайын окуйун деп. Ушул биз дагы билим үчүн чуркайбыз, балдар үчүн иштейбиз. Аябай сыймыктанам ушул агайдын семинарына катышып, агайга суроо берип жооп алып атабыз. Абдан жакшы маалыматтарды алып атабыз. Сөзсүз бар экен аякта ошо. Деги эле дене тарбия эмес, бул мугалим эмес, ата эне менен баланын байланышындагы тыгыз кылуучу методикалар бар экен. Мугалим менен окуучунун бүт нерсени тапса болот экен агайдын китебинен. Чындыгында ошол убакта балдарды үй бүлөдө тойгузуш өзү проблема болуп калганда, анан мен өзүм Сүлүктүүдө чоңойгом, негинеги ишти билбейм, бирок ошо Карымташ Балтаевич, андан кийин Вайдылла Мурадов,
алар айыл чарбасынын адамдары ошолор менен бирге 2 гектар жүзүм, 2 гектар жерге буудай эгип, анан ошону суугарышты да билбейбиз, эптеп эртең менен эшегимдин куржунуга кинодо велосипед деп жакшы кылгансыңар, куржунуга кетменди салып, талаага таңга маал барып, вайдылагай менен буудайды эгип, суугарып, анан кийин андан чыгып, бая фильмде аны да жакшы чагылтыргансыңар, бая арыктагы сууну түзөтүп туруп лай болуп келген. Анан бул жака келип жүрүп буудайды өстүрдүк. Ошол алгачкы түшүмдү буудайды алып, комбайнды да сонун тартыпсыңар, ап келип, төгүп, анан тегирменге апарып, ошол тегирменден чыгарып, балдарга ыстык тамак, пирожки атала кылып берсек, алар шундай сүйүнүп жегенде, ал жерде özümden de, közümden yaşarıp gitti de.